Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандарынын иш аракеттеринин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ Кайгуул программасы. Студияда мен, Каныбек Асанкариев. Саламатсыздарбы! Бир катар тартипти бузуп, башка жол жүргүнчүлөрүнө кооптуу жагдай жаратып, каршы жолго чыгып, акырында жөө качуу аракетин көргөн. Бул бир канча тартип бузуунун ээси бир эле айдоочу болду. Шектүү унаанын текшеребиз деп аркасынан ээрчигенге мажбур болгон тартип сакчылар туурасында биздин алгачкы сюжетибиз. Кайсы эле? Мазда 1-2 ак. Кызылга чыктыбы? Жок, кызылга чыккан жок. Кызыл эмес, чаңдатып чыкты. Бул экипаждын иши жаңыдан эле башталып, анын алгачкы эле иш алып баруусунда унаасын шектүү айдаган айдоочуну текшермей болушту. Мазда үлгүсүндөгү унаа тар жолдон катуу ылдамдыкта чыгып баратканынан аркасынан ээрчип барып, светофордон жолугушту. 64 88, четке чыгып токтосоңуз, токтоңуз, четке алыңыз. Машинаны четке алып токтотуңуз. 68 88, четке алыңыз машинаны. 68 88, четке алып токтотуңуз машинаны. Улуу келет азыр. Токтоңуз четке. Улуу келет дейт. Качты, качты. Тартсаң. Четке алыңыз, четке алыңыз. Сүзүп атат, көрдүңбү? Сүзбөйт. Сүзөт монун менен. Четке алып токтотуңуз. 68 88. Сүзөт билет. Болжол менен түнкү 1лер чамасы, бакта жараша көчөдө киши деле жок. Мазда унаасы эч нерсеге карабай тартип сакчыларын токтоп бер деген буйругуна баш ийбей качып кетти. Жолдон бир канча тартипти бузуп, өзүнүн өмүрүн да, башка жүргүнчүлөрдүкүн да тобокелге салып жатты. Тар көчөлөрдө айланып отуруп, кайрадан Дэн Сяопина көчөсүнө чыгып баратып, эки унааны сүзүп сала жаздады. Албетте, мынча качкан айдоочунун аркасынан тартип сакчылар да ээрчип кете беришти. 68 88, четке алыңыз, машинаны токтотуңуз. Четке токтотуңуз. Улуу келет азыр. Бирде чоң жолго чыгып, бирде тар жолго салып отуруп, жакында эле ишке берилген Профсоюзна көчөсүнө катуу ылдамдыкта чыгып, каршы жолго салды. Алдынан тосуп чыгалы деген тартип сакчыларды өткөрбөй, алардын кызматтык унаасын бир канча жолу сүзүп сала жаздады. Теп. Встречка менен бурду дейт. Теп, теп, өтүп кетсең, өтүп кет. Жок, муну каяктан тебесиң, байке? Өзү токтогондо бир жерде өзү токтойт. Исследование керек да муну. 68 88, токтотуңуз четке. 68 88, токтотуңуз четке. Четке чыгыңыз. 68 88, токтотуңуз четке. Телефонум да иштебей калбады. Өз ыктыяры менен токтогусу келбеген айдоочунун унаасы өзү мынтип токтоп берди. Унаасынан кара түтүн чыгып, бузулуп, айдоочусу да адашып кетип эле дарбазага барып такалып берди. Нормально элесиңби, байке? Ооба. Иә. Мына кылчы. Тар. Тар колду. Эмне болду, байке? Александр. Эмне кылганыңызды? Эмне качып жүрөсүз? Качпай эле болду. Документтер бересиз. Бериңиз, документтер бериңиз. Документтерди бербейсизби, байке? Документ жок, байке. Капотун ачып койчу. Ремонттон чыккан бирок. Иә. Каршы жолго эмнеге чыгып айдалган? Чыккан жокмун. Эки машинаны сүзүп кете жаздадыңар. Сүзүппөй эле жакшынакай эле бараткам мен. Жакшынакайбы? Ооба. Кел, ключ көрсүн. Ключ жок, байке. Ичинде ключ. Карасаң, ичине тиягын ичин тартып коёсуң. А, бар экен. Тормозлуктар жок ачпы? Чыккан жокмун. Жок, кичине муздаш. Мындай коюп койсоң, могу жерге түшүп алам, жок дегенде. Мына бул жерге эле жейсеңиз, токсон. Тартип сакчылардан качканын жаңы жасаткан кыймылдаткычын текшерип көрөйүн дегем дейт. Унаасында суусун текшербей, анысын ысы түйүптүр. Ал гана эмес, күйүүчү майы да түгөнүптүр. Айдоочунун айдоочулук күбөлүгү да жок чыкты. Берем азыр документти. Көрсөтчү деги, машина угон кылбай элесиң ал? Жок эле. Бар. Бул бала такай келет мага. Садовой жазат келет. Коробкасын жасайт, моторун бүгүн. Ачкычты ким салды? Отур, ачып берейинби? Ачкычын көрөйүн, ач. Келиңиз, мен өзүмө берейин. Эле ачып беребиз. Майке, эмне кубанасыздар? Ошо эмне качтың эмне? Мен ошо жөн эле кетип баратканда эле жөн эле кыйкырып токтогула деп эле ушинтип. Ошо токтоп коюп турдуң. Могу. Анан эмне качтың, документтериң жайында болсо? Баары эле жайында эле. Кана айдоочулук күбөлүгү? Мына. Айдап көрөбүз деп. Макул, айдап көрүңүз. Көрүнбөйт. Мына головканы чечтим, прокатка бастым. Карасаң. Номер канча дептир? Ала турган акчам 68. Жок, айдоочулук күбөлүгүңүз кайда? Камераны тартып койчу, братан. Ой, эми ал тийишпейт. Тарт эме төрчү, ойге. Документиңизди издей бериңизчи. Алып койчу, братан. Ал аны эмне кыласың? Документтерди карасаңыз. Бул машина ысып атат азыр, ысып атат. Суу кайнап аткан деген, моторго суу түшүп кетти. Мен устоо иштейм да. Анан головка прокатка котордум. Короче, азыр айдаганга болобу? Болбойт. Азыр айдаган эми азыр бул үстүп берип калат го дейм. Билбейм, айта албайм, өзүңөр билгиле. Азыр стоянка алып барыш керек да. Билбейм, сурагам бар. Сурагам бар, берем. Тартпачы. Алардын жумушу. Сиз алабыз, аларга сүйлөң, кел отурсаң. Отур, ар жагын отур. Ар жагын отурсаңыз. Эртең бул машина үстүп берип калат да. Байке, муну айдабай эле коюңуз эми. Азыр айдап келбедиңизби? Эми ошондой эле акырын айдайбыз. Биз сени айдабайбыз, бирок акырын айдайбыз да. Кичине туруп туруңуз, мушташсын. Ошо кичине муздашсын. Бул айдагыла. Эми праваңызды көрсөтпөйсүзбү кана? Тартпа дейм, эй. Эй, алардын жумушу. Алар. Тартпа, эй, тартпа деп атам мен сени. Алардын жумушу дейм, сен унчукпай. Бул бала Тартпа. келди, мага машинамды оңдоп бер деди, оңдоп бердим. Тартпа деп атам мен сени. Берем азыр, берем. Эй, тартпа деп атам мен сени. Эй, тийишпеңиз, акай, байке, алардын жумушу алар. Аларга эч нерсе болбойт. Эй, жигит, документтериң үйдөбү сенин каякта? Бар, документтер. Мына бербедим, турам, берем, азыр берем азыр. Кана праваңыз? Документин бердим, машинанын документин бердимби, байке? Ооба, кана, праваңыз жок болот. Машина угон бекен, айттыңызчы, угон бекен машина. Праваңыз менен. Машина өзүнүкү. Көчөт түштөп кеткен. Бүгүн Айлана бербейсиң, мен праваңды бербейсиң, хорошо. Правам берем азыр. Качан бересиз? Отуруп, отуруп машина албайсың. Устасын, отурам, Эми машина отур, устасын. отур, отур. Машина ысып атат, могу ысып атат, машина ысып атат. Досум, эй, тартпачы, эй. Ой, алар тартат, алар жумушу. Тийишпеңиз ага. Стоянкага. Мени угасызбы? Анда мен да сизди угам. Мен отур. Кайсы стоянкага айдап барып келейин? Горгайга эле. Горгай кайсы жерге? Отурсаңыз, мен өзүм билем. Айдап барам. Жүрүңүз, айдап барып берем мен өзүм. Биринчи отурсаң. Отурсаң берем. Нарколегке алып барсаң. Аркасына отуруп алыңыз сиз. Мүнөзүн көрсөтүп, мынтип отуруп, анан кийип жүргөн бут кийимин акырын тартип сакчылардын унаасынын аркасына чечип туруп, жөө качып көрөйүн деди. Айдачы машинаны, эй! Каяка чыгып баратасың? Я. Эй, каяка? Унаасындай болуп эле айдоочусу да алыс кете албай калды. Унаасынын майы түгөнүп, суусу ысып кетип, токтосо, айдоочунун эмнеси түгөндү, иши кылып анысы да өзү токтоп берди. Кара, менин ичине алсаң. Кой, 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 мен. Жүр, отур го. Жүр. Алып барам машинага, анан эне. Бирдеке кылган жокмун, ишенип турган жокмун. Кудай сактасын эми. Кудай дедиңби, эркекче айтчы, катуу келатканда азыр. Өлүп калайын дедим. Көрүндүбү анча мынча немелер? Түшүп калайын дейм. Катуу келет да. Мотоцикл болгондо Секирет. Эки буту мындай, бутум узунураак болгондо түшүп калмакмын да, өзү кетип. Токто деп айтып койбойсуңбу жок энди? О, 10 жолу айттым. Токтоп койчу дедим. Токтоп койчу, сүйлөшүп койчу десем. Тамашка айтпайт экен. Өлдүк күкү деди. Күкүсүн айта албайм. Бир кезде май түгөндү да, эми түгөнгө кирдим деди. 3 литр эле май бар болчу машинада. 10ду куя албайт белең? 10ду куйганда каяка чейин качат элең? Качмак эмесмин да, кармалмакмын да баары бир. Машина Бирок качмаксың да, бирок мен ошол жерде өлмөк. Экөөбүз бир жерде өлмөк. Кой, өлтүрбөйт болчубуз. Коолаган жаман экен бирок. Өзүн жоготуп койду. Биринчи жолу качып атам бирок, байке, чын. Мояка, буяка чыгат айттым эле, түз эле айда. Түз эле айда дедим. Акырында мынтип айтып баштадым. Түз эле айда болду. Кармаса кармайт, түз эле айдачы. Көк машинанын ортосунда. Арттан бир машина чыгып калса, эс болот да эркинбайге тура алып. Унаасы жүрбөй калгандыктан анысына эвакуатор чакыртылды. Унаасын жүктөп алып, айып унаа токтотуучу жайына алып барышты. Ал эми айдоочусунан спирт ичимдигинин жыты келгендиктен, наркологияга жеткиришти. Фамилияң ким эме? Жээнбек уулу. Жээнбек уулу. Кумгайда. Кумгайда кумса. Мына могу киши үйлөйт бул. Үйлө. Үйлө, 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 токтоо, үйлө. Токтоп, үйлө берсең. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен спирт ичимдигин ичкендиги тастыкталды. Өзү болсо протокол менен таанышкан соң колун коюп, анан жанындагы жүргүнчүсү экөө тең үйлөрүнө кетишти. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу бардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.